Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын подписчиктери, биздин мекендештер! Бүгүн 2018 жылдын 30-декабры. Биз сиздерге Ноокат жергесинин мал базарында бааларды сиздерге билип бермекчибиз. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым базардагы болуп жаткан реалдуу гана бааларды сиздерге жеткирип турабыз. Акырына чейин көрүңүздөр. Биринчи эле аттардан, тайлардан баштасак. Бул атты жакшылап көрсөтүп коеюн. Эки асы экен. Улакка чыга элек дейт. Мындай жоон, акжал, өтө чоң ат экен. Келечек алдыда. Баасы 200 000 сом экен. Мына артынан дагы көрсөтүп коеюн. Бул үйүргө чыкканбы, чыккан эмеспи? Үйүргө чыкканбы, чыккан эмеспи? Үйүргө чыкпаптыр. Жоон ат экен. Баасы 200 000 сом деп атат. Эгерде ушул ат сиздерге жаккан болсо, 0774 менен 31 31 18 81. 18 81 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мына Ноокаттын кайсы жериненсиз? 2 бел. 12 бел айыл өкмөтүнөн келип. Абиш кары деп. Дыманов. Абдымалик ака, чалсаңыздар болот. Бул агентти деп эсептесек. Базарыңыз бере берсин. Бу тору ат болсо үч асы экен. Улака, айгырга рабочий да болуп, универсал экен, кете берет экен. Баасы 100 000 сом кеми бар экен. Жакшылап алыстан тартып көрсөтүп коеюн. Телефон номериңерди айтып койсоңор. 77 менен. Эгерде ушул ат жаккан болсо, 0777 менен 07 07 52 03 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бул келтатайды да сиздерге жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Новосибирден келген российский породадагы келтатай экен. Мына жоош экен, өтө жоон. Путтарына ал така кагылып алыптыр. Минип үйрөтүлгөнбү бул? Жок, чала мени. Кичине кичине минилиптир, бирок жакшы минилип дагы үйрөтүлө элек экен келтатай. Кулундан эм эле өткөн дейт. Баасы 150 000 сом, Новосибирден келиптир. Бу келгенине канча болду бизге? Келгенине канча болду? Келгенине кулун убагында келген экен. Айтсайын, sana cevap vermez. Берем, берем. Öz sap gelirsin Rossiya'da. Swap gel. Сатып алып. Кошунуздан сатып алып. Boşun madavını verirsinler. Неме деген каналдан көрөбүз? Баасы Баасы 150 миң деп. Баасы 150 000 сом экен. Телефон номериңизди айтып койсоңуз, эгерде кызыккандар болсо чалат алар мында. 559 559 менен 40 40 60. 40 40 60 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Кошумча маалыматтарды ээсинин өзүнөн аласыздар. Базарыңыз бере берсин. Бул көк ат болсо жаңасы экен. Баасын канча дедиңер? Баасы 120 000 сом экен. Рабочий, кичине таке улактарга дагы кирип жүрөт экен. 120 000 сом. Мына турушуну карап, эгерде жаккан болсо, номериңи айтып койсоң. 0779 менен 18 14 14 28 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Жоош жакшы ат экен. Бул ат тартып коеюн, жазга эки асы болот экен. Азыр гана 100 000 сомго сатылды ушул. 100 000 сомго сатып алып байлап коюшту. Бул ат тууралуу маалымат алып берели. Жашы, баасы канча экен? Мына алыстан өзүн көрсөтүп коеюн. Кунан экен. Баасы 150 000 сом дейт. Кичине улака үйрөтүп атасызбы муну? Эми үйрөнүп атат. Телефон номериңизди айтып койсоңуз. Эгерде ушул ат жаккан болсо, сиз кунан жаккан болсо, 0777 менен 88 85 47 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Өтө жоош кунан экен. Бул атты көрсөтүп коеюн, жаңасы экен. Мына соодасы кызып атат бул аттын. Баасы кызып, учурда 100 миң сом беришип атат. 100 миң сомго бербей жатышат. Өчүп. Өчүп. 100 000 сом. Жакшы ат экен. Эскерте кетсек, улакка кирип жүргөн улактын аты экен. Kolayken bağ koyuyor. Hep kolayken bitti. Көк ушул улактын аты 102 миң сомго сатылды. Бул эки асый ат экен, кичине бастырып койсоң. Бул кандай, чоң улактарга чыгып жүрөбү же таке улактаргабы? Таке улактарга чыгып жүрөт экен. Баасычы? Баасы 100 миң сом экен. Айдай берем. 100 миң сом. Телефон номериңи айтып койсоң. Телефон номерин айткысы келбеди инибиздин. Бул төрт асыят экен. Баасы 100 миң сом дейт. Улака кичине кирет дейт. Айгыры бар экен. Айгырга койгон жакшы экен. Бул 5 асыят экен. Үйүрү, улагы бар экен. Баасы 130 миң сом дейт. Эгерде ушул ат жаккан болсо, телефон номериңизди айтып койсоңуз, таксыр. 0771 менен 13 04 84 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Каердин аты бул? Майдандын аты экен. Майдандан келген ат экен. Үйүрү, улагы, иши бар экен. 5 асый. 130 миң сом кеми бар. Базарыңыз бере берсин. Кара кашка кунан экен. Жок болду, эми кайтып табат. Баасын канча дедиңиз? Баасы 80 миң сом экен. Телефон номериңизди айтып коесузбу? Эгерде ушу кунан сиздерге жаккан болсо, төмөнкү номерге чалып байланышсаңыздар болот. 0550 менен 77 61 77. 77 77 65. 72. 72 65. 61 77. 61 77 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Базарыңыз бере берсин. Бул кара болсо, жазга келте тай болот экен. Баасын канча дедиңиз? Баасы 120 миң сом экен. Жазга келте тай болот экен. Жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Үйрөтүлгөнбү? Жок. Үйрөтүлө элекпи? Минип үйрөтүлө элек экен. Базарыңызды бере берсин. Эгерде ушу калта сиздерге жаккан болсо, телефон номерин айтып коеюн сиздерге. 0777 менен 31 28 03 номерине чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. А бунусу канча экен? Бунусу 100 миң сом дейт. Породасы каяктыкы булардыкы? Россия. Экөө тең Россиябы? Эскерте кетсек, орловский породадагы тайлар экен булар, экөө тең. Зам Орловскиймиз сделал. Орловский дейт. Бунусу 100 миң сом. Мунун жашы канчада? Бул кулун экен. 7 айлык кулун экен. А, телефон байланыш үчүн номерлерин сиздерге эскертип айта кеттим. Орловский породадагы калта менен кулун. Экөө бир эле адамдын тайлары. Ey, ma bağlı. Учурда багылып атат экен ушул тайларды. Oldu mu bereket? Бул тай тууралуу сиздерге жакшы маалымат алып берейин. Жашы канчада мунун? Yarım yaşar. Өзү гап өзү Yarım yaşar. 1,5 жашар. Жазга калта тай болот экен. Баасы канча, баасы? Канча? Баасы 100 миң сом экен. Породасычы? Германский, германский породадагы тай экен бул. Чындап эле германскийби? Uşaktan gelgen atalar. Аталарыбы? А. Germanya'dan. Өзүңүз алып келгенсизби деп атпаймынбы Германиядан? Babası yerden bunu. Атасы германский породадагы ат экен. Мына көрүнүшү жакшы экен. Кийинги нерсе экен да баягы. Жүгүрмөй жакшы жүгүрөт го дейм булар. Жаш кандай? Бул тайды дагы көрсөтүп коеюн. Жазга калта тай экен. Баасы 80 миң сом экен. Өзүбүздүн эле кара байыр породасындагы тай. Эгерде ушул тай сиздерди кызыктырган болсо, номериңизди айтып койсоңуз. 0556 42 30 36 номерине чалып, кенен маалымат алсаңыздар болот. Сатып алсаңыздар дагы болот сүйлөшүп. Базарыңыз бере берсин. Бул кара кулун болсо Россиянын Абакан шаарынан келген кулун экен. Баасы 130 миң сом дейт. Арзан сатып коюп бул тайды. А бул тору кашка болсо, бул дагы Россиянын Абакан шаарынан келиптир. Баасы билип беребиз азыр сиздерге. Мына өзүнү жакшылап көрсөтүп коеюн. Көрсөтүп койгондон кийин баасыны билебиз. Бул кашка канча, кашка? Экөө тең 130дан эле. Экөө бул полторашка. Жазга калта тай болот экен. Экөө тең Россиянын Абакан шаарынан келиптир. Uşağınca cinsiye. 130 миң сомдон дейт. Эгерде ушул Абакандан келген тайлар сиздерди кызыктырса, 0773 менен 36 11 64 номерине чалып байлансаңыздар болот. Бул келечеги алдыда жакшы тайлар экен. Келгенине канча болду, таксыр? Бир жума? Келгенине бир жума болуптур бизге. Ноокат мал базарында турат. Бул көк болсо жазга пышты болот экен. Сатылыптыр. 63 миң сомго сатылып кетиптир азыр. Мына сатылдыбы? 63 миң сомго сатылды дейт. Бул тайларды да көрсөтүп коеюн. 1,5 жашар экен. Канчадан деп атасыз, таксыр, буларды? 35 миң сомдон экен баалары. Кеми бар. Бул кашкачы? 35. Bunun da baası 35. 35 миң сомдук тайларды жакшылап көрсөтүп коеюн. Кеми бар экен. Эгерде сиздерге ушундай тайлар, багылган аттар керек болгон болсо, телефон номерин айта кетейин. Мындай өзүңүздөрдүн тандоо менен короосунан алып кетсеңиздер болот. Атайын бул байкебиздин ат баккан, жылкы баккан фермеси бар, фермер. Телефон номериңизди айтып кетиңиз эле. 0707 0707 09 09 49 49 24. 24 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Эгерде кандайдыр мааракелерге союшка жылкылар керек болсо, бул байкебизде постоянный короосунда багылганы бар. Базарыңызды бере берсин. Бул байталды көрсөтүп коеюн. Жакыптын байталы. Баасы канча? 45. Кеми барбы? 45 миң сомдук байтал экен. Кеми бар экен. Байталдын 45 миң сом кеми бар деди. Бул байтал кызуу баа болуп жаткан учур экен. 34 миң сомго бербей жатат ушул байталды. Акжал байтал экен. Бул 6 айлык кулун экен. Баасыны 30 миң сом деп атыптыр. Канчага келдим? 24,5 келди. 24 500 сомго сатпадыңызбы? Жок, сатканым. Жакшы келиптир. Базарыңыз бере берсин. Бул кулун 6 айлык кулун экен. Баасы 25 миң деп атыптыр. 22 миңге бербедим дейт. Ээсинин айтуусу боюнча. Кана, көрсөтүп коюңчу. Болду, болду. Көп болду, болду, болду. Болду энди, болду. Ана. Чапyaptı. 22 миң сомго бербедим дейт. Ana. Урматтуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, YouTube сүйүүчүлөрү, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар. Биз ар дайым базарда болуп жаткан реалдуу гана бааларды сиздерге жеткирип турабыз. Саламатта калыңыздар, кийинки чыгарылышка чейин.